Элементарно окуп атасызбы өзүңүз боюнча, мындай интернет чукулайсызбы мындай? Анча мынча. Э? Убакыт тапканда чукулап коем. Убакыт болуп Убакыт жок, убакыт жок такыр. Талас менен Нарын эли мен көп угуп калам сиз тууралуу. Сизди арендага сурашып атат. Барам буюрса. Келип кетсе, бир айга эле келип кетсе, бир жакшы болуп кетчү эле депчи. Барам, Нарынга барам буюрса. Качан? Руководство отправит, барам. Ниетиңиз барбы башка? Барам, мен барам. Ошто канча болосуз? Билбейм эми. Пока 7 ай 7 күн болду. 7 ай 7 күн. 7 ай 7 күн болду. Бирок 30 жылда болбогон иштер болуп кетти окшойт. Кудай кааласа, жакшы болду. Асфальт төшөлдү, көп социалдык объекттер ремонт болду, жолдор расширение болду, тротуар болду. Азыр бүгүнкү күнгө 80 километр асфальт жасадык. К 20-му, 20-октябрга, кудай кааласа, 100 километрге жеткиребиз. Эртең дагы эки көчөбүз ачылышы бар. Буюрса. Буюрса, жакшы, кудайга шүгүр. Эми иштесе болот экен го. Иштесе болот. Буга чейин эмнеге мындай болгон эмес, пикириңиз? Аны билбейм, аны билбейм. Рахмат чоң. Комментарийде окуп атасызбы өзүңүз боюнча, мындай интернет чукулайсызбы мындай? Анча мынча. Э? Убакыт тапканда чукулап коем. Убакыт болуп Убакыт жок, убакыт жок такыр. Талас менен Нарын эли мен көп угуп калам сиз тууралуу. Сизди арендага сурашып атат. Барам буюрса. Келип кетсе, бир айга эле келип кетсе, бир жакшы болуп кетчү эле депчи. Барам, Нарынга барам буюрса. Качан? Руководство отправит, барам. Ниетиңиз барбы башка? Барам, мен барам. Ошто канча болосуз? Билбейм эми. Пока 7 ай 7 күн болду. 7 ай 7 күн. 7 ай 7 күн болду. Бирок 30 жылда болбогон иштер болуп кетти окшойт. Кудай кааласа, жакшы болду. Асфальт төшөлдү, көп социалдык объекттер ремонт болду, жолдор расширение болду, тротуар болду. Азыр бүгүнкү күнгө 80 километр асфальт жасадык. К 20-му, 20-октябрга, кудай кааласа, 100 километрге жеткиребиз. Эртең дагы эки көчөбүз ачылышы бар. Буюрса. Буюрса, жакшы, кудайга шүгүр. Эми иштесе болот экен го. Иштесе болот. Буга чейин эмнеге мындай болгон эмес, пикириңиз? Аны билбейм, аны билбейм. Рахмат чоң.